Саламатсыздарбы, сиздер менен Мирлан Батырханов. Жок, 1000 кишиден жокту угуп отуруп, 50 000 сом айлыкка чыгып алдым же 100 000 сом акча таптым же миллион доллар акча таптым аттуу сабагыбызды баштап кетели. Канткенде жок деген сөздөргө сынып калбастан өсө берсеңиз болот? Кантип тескерисинче жоктон күч алсаңыз болот? Ушул жөнүндө сүйлөшүп кетчү сабакты баштайлы. Көпчүлүк учурда мына тармактык маркетингде биз төрт вариант сунуш кылабыз. Деги эле баардык эле бизнестерде биз дайым кандайдыр бир кызмат же товар сунуш кылабыз. Ошону жакшы сунуш кылып, көптөгөн жокторго чыдасак, биздин бизнесибиз өркүндөп өсүп, бизди миллиондорго алып келет же болбосо бизди сындырып коет. Экөөнүн бирөөсү. Ушу сынып калбаш үчүн ушул сабак сизге пайдалуу деп ойлойм. Тармактык маркетингде төрт вариант сунуш кылабыз. Демек, биринчиси бул каталогдон заказ берип, мен аркылуу продукция алыңыз деген сунуш. Кимдир бирөө ушул сунушту жакшы көрөт, ушул сунуш менен көбүрөөк иштейт жана көпчүлүк адам ушул гана сунушту билишет, ушинтип гана иштеш керек деп ойлошот. Элден заказ алып, каталог менен сатып, ушинтип байыйт деп ойлошот. Чынында бул кошумча акча табууга гана жардам берет. Билесиз, компаниянын өзүнөн 20% арзан алыңыз деп, көптөгөн кардарлардан, өзү катталып, өзү заказ жөнөтүп алып турчу кардарлардан турган группа түзүү. Клиент со скидкой деп коет мына же айталы, кээде привилегированный покупатель деп коет. Демек, арзандатуусу бар кардар. Мына ошондой кардарларга, ушундай потенциалдуу кардар бол деп сунуш кылуу. Үчүнчү, элден заказ топтоп, продукция сатып, кошумча иштеңиз деген вариант. Мына кошумча акча табуу мүмкүнчүлүгү. Төртүнчүсү, онлайн же интернетсиз группа түзүп, айлыкка чыгыңыз. Башкача айтканда, нолдон бизнес баштап, 100 000, 200 000, 500 000 сомдорду келечекте акча табуу мүмкүнчүлүгүнөн пайдаланыңыз деп. Ушул төрт вариантты биз сунуш кылганда, көпчүлүк адамдар бизге жок деп жооп беришет. Кимдир бирөө вариант тандайт, кимдир бирөө экинчи вариант тандайт дагы, кардар болуп жүрө берет. Бизнес кылбайсызбы биз менен деп айтсак, бизге жок деп жооп берет. Дайым биз эмнени сунуш кылбайлы, бизге дайым адамдар жок дегендер сөзсүз түрдө болот жана алардын көпчүлүгү бизге жок деп жооп берет. Ушуга кандай сынып калбастан, кантип жеңсек болот? Ошол боюнча ушул сабакта көрүп, сүйлөшүп кетели. Сатууда, мына сунуш кылууда ийгилик эки негизги көрсөткүчтөн болот экен. Муну сиз сатуу сабагында көрүп кеткен болушуңуз мүмкүн. Биринчиси бул жолугушуулардын саны. Эмне сатпаңыз, товар сатасызбы, бизнес сатасызбы, бизнес мүмкүнчүлүк сатасызбы, арзандатуу менен, 20% арзандатуу менен алыңыз деп, ошол мүмкүнчүлүктү сатасызбы, эмне сунуш кылбаңыз, сөзсүз түрдө жолугушуулардын саны чоң ролду ойнойт. Экинчи көрсөткүч жолугушуулардын сапаты. Демек, жолугушуулардын саны көп болуш керек экен жана жолугушуулардын сапаты жогору болуш керек экен. Экөөсү бир убакта эч убакта сонун болбойт. Албетте, сиз жаңы баштаганда, биринчи эле ирет мына сиз жолугушуулардын санын көп кылышыңыз керек. Жолугушуулардын сапаты тажрыйба менен, практика менен пайда болот. Көптөгөн адамдардан жокту угуп отуруп, көптөгөн адамдарга сунуш кылып отуруп, анан кийин гана сиздин жолугушууларыңыздын сапаты жогору боло баштайт экен жана сиз жолугушууларда толкунданбастан, уялбастан, тартынбастан күчтүү сүйлөй турган болуп калат экенсиз. Ал үчүн көптөгөн адамдар менен жолугушуу өткөрүшүңүз керек, көптөгөн адамдардан жокту угушуңуз керек. Жаңылардын көпчүлүгү ишти баштаганда эмнечет? Эч кимге эч нерсе керек эмес экен деп келишет. Бул беш адамга айттым, эки адамга айттым, үч адамга айттым деп келишет. Анан биз сурайбыз, ошондо Бишкектин баарына керек эмес бекен десек, анан күлкүсү келип же мени шылдыңдап атат дегендей бизди жаман көрүп карайт. Анан сурайбыз, ошондо чындап эле Оштун баарына же Жалал Абадтын баарына же Москванын баарына сунуш кылып бүттүңбү уже, ошондо эч кимге керек эмес бекен десең, эми причем тут Москва, причем тут Бишкек, эми Бишкектин баарына каякта сунуш кылмак элем, тааныштарыма эле сунуш кылдым да дейт. Дегенде, жакшы, канча таанышыңа сунуш кылдың, канча адамга көрсөттүң десек, көп эле адам дейт. Санап берчи, санап, эстеп санап көрчү десек, санап, санап, санап көргөндө көп болсо беш алты адам болот. Анан биз сурайбыз, беш эле кишини тааныйсыңбы ошондо дейбиз. Дегенде деп иши кылса түшүнөт, токтоп калган тез эле. Чынын айтканда, көпчүлүк адамдан жокту угушубуз керекпиз, ошондо гана обаны жолуктурат экенбиз. Көпчүлүк адамдар ойлошот, беш адамга айтып койсом, беш адам катталса, анан кийин мен ийгиликке жетип алам. Эч нерсе кылыштын кереги жок бул жерде. Негедир, неге кээ бирлер жарым жыл иштеп, анан бир жыл иштеп, айталы, 50 000ге же 100 000ге чыктым дешет, мен деген бул нерсени бир айда жасап алам керек болсо деген көз караш менен башташат окшойт. Анан ушинтип мына анан ийгиликке жетпедим деп, анан кимдир бирөө өзгөчө наставник менен сүйлөшпөсө, буга окшогон видеолорду көрбөсө, бул иш болбогор иш экен, бул иште адамдар катталбайт экен, азыр биз өтүп кетиптир убагы, биз кечип келип калыппыз жана башка деген шылтоолорду айта баштайт. Бул бизнесте акча жок экен, адамдар катталбайт экен, адамдарды кызыктырыш өтө кыйын экен жана башка шылтоолорду айтып, бул бизнести жамандашат. Көрөлү, мына сиз дүкөн ачтыңыз, ошол дүкөнүңүздүн астынан күнүнө бир же үч киши гана өтөт. Эмне болот? Ал дүкөнүңүздүн келечеги барбы, жокпу, кандай деп ойлойсуз? Эми үч киши өтсө, ошол үч кишинин баары тең ошол дүкөнгө киреби, кирбейби? Кирбейт. Билесиз, көпчүлүк учурда 10 кишиден бирөө же экөө кириши мүмкүн. Эми бирок ошол дүкөндүн астынан өтө аз киши өтсө, анда эмне кылабыз? Анда эки жол: бирөөсү жолугушуулардын санын көбөйтүү, экинчиси жолугушуулардын сапаты. Жолугушуулардын саны дегенибиз, демек, ошол адамдардын саны, ошол дүкөндүн астынан өткөн адамдардын санын көбөйтүш керек. Же ошол дүкөндү көчүрүш керек, же болбосо ошол дүкөнгө адамдарды сырттан алып келиш керек. Ал жолугушуулардын сапаты деген. Демек, реклама же сунуштун сапатын жогорулатуу. Ошондо гана бул дүкөндүн келечеги бар экен. Экөөсүнүн бирөөсү. Биздин учурда кандай болуп атат? Биздин учурда компания өзүнүн сунушун укмуш сонун кылып жасап атат. Компанияга сөз жок. Компания, биз иштешип аткан компания укмуш сонун сунуштар жасап атат. Керек болсо, баалар жакшы, керек болсо, сонун белектер жасалып турат, керек болсо, ассортимент аябай чоң, керек болсо, ушул ассортименттеги товарлардын көпчүлүгүн адамдар ансыз деле алып атышат башка жерлерден. Иши кылса, сунушубуз сонун болгону. Эмне кылыш керек? Биздин сүйлөп, ошону айтып берүү жөндөмүбүздү өстүрүшүбүз керек жана адамдарга суроо берип, туура суроолорду берип. Бул боюнча бизде сонун сабактар бар, билесиз. Сатуу сабактары бар, сатуу баскычтары деген сабак бар жана группа түзүп жаткандар үчүн сатуу сабактары эки деген бар. Ошолорду көрүп чыксаңыз, бүт жолугушуулардын сапатын өстүрүү боюнча үйрөтөт. Жолугушуулардын саны боюнча статистика деген сабак бар. Демек, 100 кишиге сунуш кылсаңыз, ушунчасы кызыгат, ушунчасы кызыкпайт деген бар. Ошону көрүп чыгыңыз же болбосо наставнигиңизден сураңыз. Анан статистиканы иштеп чыгыңыз. Статистиканы иштеңиз, көптөгөн жолугушууларды өткөрүңүз, көптөгөн адамдардан жокторду угуңуз. Ошондо сиз статистиканы иштеген болосуз. Ал жок дейби, ооба дейби, баары бир аларга айтыш керек. Кимдир бирөө ооба дейт, кимдир бирөө жок дейт. Алдын ала эч качан билбейсиз, ким жок дейт, ким ооба дейт, ким ойлонуп көрөйүн дейт, ким башка бирөөнү жетелеп келет, мына ушуга точно керек деп жетелеп келет. Аны сиз алдын ала билбейсиз. Ошол себептен бул иште, бул бизнесте, бизнес тармагында, соода тармагында аягына чейин чыккан адам гана утат экен. Билл Гейтс сонун сөз айтыптыр мына: «Между попой и диваном доллар никогда не пролетит», — дейт. Демек, сиздин көчүңүз менен дивандын ортосунда эч качан акча учуп өтпөйт дейт экен. Же болбосо көчүңүздө өзүнөн өзү акча пайда болуп калбайт экен. Акча пайда болуш үчүн ал көчүктү көтөрүш керек, жоктон бирөө салып коюш үчүн. Демек, дал ушундай экен: жолугушуулардын саны көп болгондо гана сиздин чөнтөгүңүздө акча пайда болот экен жана сапаты жакшы болгондо. Сиз новичок болгонуңузда статистика иштеңиз деп атабыз. Бул кандай? 100 кишиден, 100 кишиге сиз сунуш кылдыңыз, орточо жаңы болгонуңузда 80и кызыкпайт. Ар кандай шылтоолорду айтат: убактым жок, бул бизнес болбогор бизнес, менин колуман келбейт жана башка ар кандай каршы суроолорду айтат. Каршы суроолор боюнча иштеш боюнча өзүнчө видео бар, аны көрүп үйрөнсөңүз болот. Кандидаттардын каршы суроолоруна жооп бериш боюнча бар жана ошондой эле кардарлардын каршы суроолоруна жооп бериш боюнча биздин каналыбызда видеолорубуз бар. Аны наставнигиңизден сурасаңыз, наставник шилтемесин берет. 20сы кызыгат. Кызыккандардын 10у кызыгат, бирок албайт эч нерсе. 10у алып көрөт же катталып, ошол ишти жасап көрөт, изилдеп көрөт. Бешөөсү дайыма алып турат, бешөөсү иштеп калат экен. Ал эми бир экөөсү чоң же орточо кардар болот. Башкача айтканда, бир экөөсү чындап адамдарды чакырып келе баштайт, калганы кардар болуп калып кетет экен же кошумча сатып иштеп калат экен. Мына ушундай статистика сөзсүз болот экен. Анан 100 кишиге айтып отурамбы деген нерсе болушу мүмкүн. Билинбей эле 100 кишиге айтып койгон болосуз. 2 ай, 3 ай иштесеңиз, 100 кишиге жөн эле айтып бүткөн болосуз. Анан мына ошентип отуруп, 2-3 ай иштеп отуруп, анан кийин жакшы 10-15 миң же 20 000 же 30 000 айлыктарга чыгып калган болосуз. Ал эми жарым жыл, бир жыл жакшылап иштесеңиз, 50 000, 100 000 айлыкка чыгасыз. Бирок ал үчүн сөзсүз түрдө көптөгөн адамдардан жокту угуш керек. Статистиканы иштеп атканда сизде мына көптөгөн адамдар жок дейт. Жокко сиз кандай мамиле кылсаңыз болот? Бирөөсү кайгырып, кылгыңыз келбей, көңүлүңүз чөгүп, жасагыңыз келбей, колуңузду шилтеп таштап коюп, кылбай эле койсом окшойт, таштап эле койсом окшойт, эч өсө албай атам го, эч көтөрүлө албай атам го, адамдарым иштебей атат го жана башка көптөгөн себептерден таштап койгуңуз келет. Ошол мезгилде ушул сөздөр эсиңизде болсун: жок — сиздин ийгилик боюнча тренериңиз. Жокту уккан сайын сиз тренировка, машыгып атасыз жана көптөгөн практика алып атасыз. Жок — биздин профессия, ооба — бизге чыккан комиссия. Колубузду көтөрүбүз, үч жолу кайталайбыз: жок — биздин профессия, ооба — бизге чыккан комиссия. Жок — биздин профессия, ооба — бизге чыккан комиссия. Жок — биздин профессия, ооба — бизге чыккан комиссия. Соода ишинде иштеп атасызбы, эл менен иштеп атасызбы, элге бир нерсе сунуш жасап атасызбы? Демек, жок — сиздин профессияңыз, ооба — сизге чыккан комиссия, акча. Башкача айтканда, жокту угуп атып, анан ооба деген жоопту угасыз, анан акча чыгат. Мына, мисалы үчүн, элестетиңиз: официант келди да, сизге кофе, чай деп сурады. Сиз эч нерсе ичпейм дедиңиз. Мен эмнеге буга сунуш кылдым? Мындан кийин мен буга вообще сунуш кылбайм кофе, чай. Менин настроением түшүп кетти, мен иштегим келбей калды, бул иш болбойт экен, элдер кофе, чай ичпейт экен деген ойду айтса, кандай сезет элеңиз өзүңүздү? Сиз жетекчи болсоңуз, администратор болсоңуз же болбосо ошол адамдын таанышы болсоңуз, угуп турасыз ушул сөздү, кандай сезесиз? Бул өтө кызык деп угулабы? Бирок эмнеге сиз ушул бизнесте ушундай сөздөрдү айтасыз өзүңүзгө? Стюардесса кофе, чай деп самолетто сурайт. Мен көбүнчө суу ичем. Эми элестетиңиз, стюардесса айтып атат: «Сен кофе чай ичпейсиңби? Эмнеге ичпейсиң? Кофе чай бул сонун да, мен жакшы көрөм да. Кофе чай бул сонун да, мага жагат да. Кофе аябай пайдалуу да, чай аябай пайдалуу да. Сен эмнеге суу ичип атасың? Сага мен чай берип атканда сууду тандабай, чайды тандабайсыңбы?» — деп жини келсе, кандай болот? Кызыктай болот, э? Мына дал ошондой сиз дагы ошондой кылып атасыз. Андыктан жокту укканда капа болбоңуз, болгону жылмайып коюңуз. Демек, биздин сунуш ага туура келбейт азыркы учурда же анын көз карашына азыркы учурда туура келбей атат. Бул убактылуу нерсе. Сизге жок дегенде, эч убакта сизге жок деп аткан жок, ал сунушуңузга жок деп атат. Жана сизге өмүр боюга жок деп аткан жок. Акырындык менен жок деген сөз өзгөрүшү мүмкүн. Атактуу бизнес ледилердин бири айткан экен: «Жок дегендерге рахмат ошол мен жаңы баштаганда. Анткени жокту угуп атып, мен күчтүү партнерлорду таптым. Жокту угуп атып, эң күчтүү сонун кардарларды таптым. Жокту угуп атып, мен өзүмдүн сунушумду жакшыртып атып, мен сатышты үйрөндүм. Жокту угуп атып, мен жакшы сунуш айтышты, жакшы презентация өтүштү, жакшы тексттерди жазышты, жакшы видеолорду жасашты үйрөндүм», — дейт. Мен дагы дал ошол жолду өтүп, тажрыйба алып, күчтүү болуп чыктым. Эгер жалаң дайым мен ообаны уксам, анда мен күчтүү лидер катары өсө албайт элем жана артымдан келген көптөгөн адамдарды үйрөтө албайт элем. Мен сүйлөшсөм, баардыгы ооба дей берсе, мен адамдарыма баары жок дей берсе, анда мен кантип аларды үйрөтүштү билмек эмесмин жана жокко кандай мамиле кылыш керек, аны да билмек эмесмин. Ошол себептен жокко ыраазы гана болушубуз керек экен. Жок деп айтса, ыраазы болуп кое берет экенбиз. Албетте, жиниңиз келет, кыжырыңыз келет, бирок өзүңүздү башкарып үйрөнсөңүз, кийин көнүп каласыз. Алардын ордуна эч убакта чечпеңиз. «Да, нет, следующий» деген принципти билип алыңыз. Ооба, жок, кийинкиси; ооба, жок, кийинкиси; ооба, жок, кийинкиси. Жок деди, жок деди, кийинкиси, кийинкиси, кийинкиси. Алардын ордуна эч убакта чечпеңиз, ал мага жок деп коет деп. Жок дешин билсеңиз дагы айтыңыз. Анткени сиз жокту угуп атып, ага маалымат берип атасыз. Эртең убакыт өзгөрүп, мезгил өзгөрүп, ал сизге ооба деши мүмкүн. Же болбосо мына азыр бүгүн 23-февралда майрамга карата же 8-мартка майрамга карата сизди эстейт. Мына бизге жок дегендердин көпчүлүгү бүгүн бизди эстеп атат. Бизден продукция алса, мындай мындай деп бизге кайрылып атат. Көрдүңүз, э? Мына дал ошондой болушу мүмкүн. Сунуш кылыңыз, өздөрү чечим кабыл алсын. Алдын ала ким макул болот, билбейсиз. Андыктан сунуш кыла бериңиз, сунуш кыла бериңиз, сунуш кыла бериңиз. Ага сунуш кылганда гана билесиз, ооба дейби же жок дейби. Тандабаңыз, баарына сунуш кылыңыз. Ушуну статистиканы иштеңиз деп айтышат. Ушуну статистиканы отработка кылыңыз деп түшүндүрсө болот да. Ошон үчүн бул иште дайым статистиканы иштеңиз, статистиканы жасаңыз. Статистиканы жасабасаңыз, сиз директор болбойсуз, сиз чоң акчаларга чыкпайсыз. 100 000, 50 000, 200 000, миллиондорго чыга албайсыз. Миллиондорго чыккандардын баары ушул жокту угуп отуруп, тандабастан баарына сунуш кылып отуруп, анан ийгиликке жетишкен. Жок — биздин жумуш, ооба — биз күткөн утуш. Колубузду көтөрөбүз, кайталайбыз ушуну үч жолу. Жок — биздин жумуш, ооба — биз күткөн утуш. Жок — биздин жумуш, ооба — биз күткөн утуш. Жок — биздин жумуш, ооба — биз күткөн утуш. Сизге тапшырма: эгерде сиз жокту аябай терс кабыл алсаңыз жана жок дегенде сиз капа болуп кетсеңиз, көңүлүңүз чыгып кетсе, анда сизге тапшырма: 10 кишиден жок деген сөздү угушуңуз керек. Жөн гана, жөн эле презентация өтүп отурбай, продукция айтып отурбай, иш жөнүндө айтып отурбай, ушундай ийгиликке жетип атышат дебестен, жөн эле: «Салам, кандайсың, жакшысыңбы? Фаберликке катталбайсыңбы?» — деп сунуш кылыңыз. Же «Салам, Орифлеймге катталбайсыңбы?» — деп сунуш жасаңыз. Жокту укканда кубаныңыз: «Эй, рахмат, рахмат пикириңди айтканыңа, уху!» — деп кубаныңыз. Мен жокту уктум, мен биринчи жокту уктум, экинчи жокту уктум, үчүнчү жокту уктум деп 10 жокту топтоңуз. Албетте, сиз кубангыңыз келбейт. Анда экинчи вариант: жокту укканда ыйлаңыз. Мен эмнеге деги эле ушул бизнести баштадым? Деги мен эмнеге байыш жолуна түштүм? Байыштын жолу ушундай жаман турбайбы? Көп адамдан жокту угуш керек турбайбы? Мен байкуш эмнеге бул бизнести баштадым? Эмнеге кылбай эле койбоймунбу ушул ишти?» — деп ыйлаңыз. Анда эгерде кубанышыңыз кыйын болсо. Же кубаныңыз, экөөнүн бирөөсүн жасаңыз. Кызыкчылык үчүн экөөнү тең жасап көрүңүз. Бирок муну жасап атып, чындап күлкүңүз келет өзүңүздүн үстүңүздөн. Дагы бир вариант: жокту укканда өзүңүздү аяңыз. Мен байкуш эмнеге баштадым? Мен байкуш ушундай сүйлөй албайм да, мен байкуш ушул ишти кыла албайм да, ошон үчүн мага жок дешет да деп кайгырыңыз. Эмне болот? Үч, төрт кишиге жасагандан кийин сиз жокко нормалдуу карап каласыз жана жокту укканда жанагы ыйлаганыңызды, кайгырганыңызды же болбосо кубанганыңызды эстейсиз. Сизге якорь болуп калат да. Якорь деген бул мээңизге сиңип калат ошол нерсе. Ошол себептен жокту укканда сиз кайгырбастан, тескерисинче, жанагыны эстеп, жасаганыңызды эстеп, күлкүңүз келип, күлүп жылмайып гана кое турган болосуз жана ал адамга капа да болбойсуз. Ошон үчүн муну жасагандан кийин сиз бир сунуш эмес, үч сунуш жасаңыз күнүнө, саатына, жарым саатына. Күнүнө 5-10 сунуш жасаңыз. Бир күндө бир сунуш жасап коюп жүрө берсеңиз, 10 жылда жетесиз. Бир күндө 10 сунуш жасасаңыз, жарым жылда, 3 айда, 2 айда жетесиз ийгиликке. Ошол себептен сунушту мүмкүн болушунча көп адамга жасаңыз. Сунуш жасаш боюнча бизде видеолор толтура, көрсөңүз болот. Биздин «Үчүнчү вариант» деген презентация бар, ошону коюп туруп, паузаны басып, мен сүйлөгөндөрдү артыман кайталап айта берсеңиз, айта берсеңиз, айта берсеңиз, 5-6 жолу кайталап, репетиция кылып айта берсеңиз, так, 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 так айтып бере турган болуп каласыз.